Өспүрүм дагы бир кочкорлорубуздун бири, туугандар, мына ушул афган кочкор төрт тиш учурда сын сыпаты, төштөрү, боюнун бийиктиги, кулактары бардыгы ордунда. Туугандар, жаш кочкор быйыл дагы жетилет, кийинки жылы дагы жоноруп жетилет. Туугандар, андыктан 2 жыл 3 жыл кочкор коем дегендер мына ушул кочкорду көрүңүздөр. Мордалары бардыгы жайында. Баасы бүгүнкү күндөгү баасы 75 000 сомдон бир аз гана кеми бар. Бүгүн 29 май 2024 жыл. Адрес Кара Кул районунда, бардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Болду го.